Мекенибистер, албетте спорт чатында өзүнүн эбегей семгеги менен биздин мына ушул спорт деңгээлине деги эле дүйнөгө да ушул кыргыз спорт түрлөрүн жайылтууда көптөгөн биздин ага инилерибиз бар. Аларга дагы албетте биз ыраазычылык билдиребиз, сыймыктанабыз. Анан мына ушул жаатта көптөгөн спортчуларды машыктырып, алардын арасынан дүйнөлүк деңгээлдеги чемпиондорду дагы машыктырган бизде студиябызда агабыз бар. Мирбек Карабаев, алыш күрөш боюнча башкы машыктыруучу. Саламатсызбы? Кандай жакшы келип алдыңызбы? Негизи эле алгачкы сурообуз мындай болсун. Алыш күрөш спорт түрү боюнча бир аз айтып өтүңүз, анан башка спорт түрлөрүнөн эмне айырмачылыгы бар? Бул биздин алыш күрөш улуттук күрөш болуп эсептелет. Бул улуттук алыш күрөшүбүз бизге тээлгерден, ата бабалардан калган. Бул алыш күрөш деп аталып калышы себеби бул атап дүйнөлүк деңгээлге чыгардан алдыңдагы изилденип кандай ат коюлса бул аталышы илгерки мынабыз өзүбүздүн Манас эпосубуздагы Кошой баатыр менен Жолой баатырдын мындай бири бири менен алышынан алынган. Ушул эки баатыр бири менен алышты, ушундай ушул сөздөрдөн алынып анан алыш деп аталып калган. Эрежеси туурасы бир аз айтып өтсөңүз. Эрежеси бизде белбоо менен күрөшөт илгертеден. Бардыгы эле белгилүү, бул той аштарда, майрамдарда чоң байгелер коюлуп, ушундай күрөштөр берилип келген. Эрежеси белбоо менен күрөшүлөт. Күрөш учурунда колду чыгарып тээри таянып калмай же ушундай бир кырсык боло турган кыймылдарга уруксат берилбейт. Бул күрөштөрдүн ичинен эң бир кырсыксыз деп аз бааланып келет ушул алыш күрөшү. Дүйнөлүк деңгээлде дагы ушул жагынан көп кызыгуулар жаратат. Анан бул кийип чыккан формасында формасы өзүгө төп келгендиктен, дене бою жабык болгондуктан мына азыркы дүйнөлүк деңгээлде кыз келиндер арасында дагы мусулман мамлекеттеринде дагы аябай чоң кызыгуу жаратып, кыз келиндер арасында катышуучулар аябай көбөйүп жатат. Анан алыш күрөштү баягы белбоо деп атпайсызбы? Ошо менен кармап баягы беттешти баштагандыктан башка күрөш түрлөрүнө караганда бир аз татаалыраак деп айтышат. Ошол чынбы же кандай? Ар бир спорттун ар бир түрүнүн эле өзүгө жараша татаалдыгы бар. Эч кайсы бирине оңой деп айтканга болбойт. Ар биринин өзүнүн кыймыл аракеттери бар, кыйындыгы бар. Эми кармаштырып койгондон кийин эч кача албайсың, ар бир сөзсүз аракет жасаш керек болот. Бирок өзүгө жараша плюстары минустары болот ар бир. Негизи эле өзүңүз бул спорт түрүнө кандай келип калдыңыз? Эми дароо эле башкы машыктыруучу болуп калбасаңыз керек, ушул тепкичтер тууралуу айтып өтүңүзчү. Биз эми спортко келишибиз эми биринчи экинчи класстан баштап эле мен өзүм атам ушул спортко кызыккандыктан спортко алып барып машыктыруучуларга дайындап спортчу болсо экен, ушул намыс коргогон, кыздан желегин желбиреткен деген ушундай бир өзүнүн максаттары менен спортко алып барып катыштырган. Башынан эле алыш күрөшпү? Ооба. Анан бул бизде илгерки деле мына майрамдарда жана айтып өтүптүн той аштарда күрөштөр болчу, ошол жерге кичине деле барып күрөшүп, ошол жерден эми кичине болсо да байгелерди утуп кызыгып ошентип күрөшүп жүргөнбүз. Андан кийин ушул областтык, райондук, мамлекеттик деңгээлде мектеп окуучуларынын алдында спартакиадалар болот эмеспи, ошол жерлерде күрөшүп алдыңкы орундарга жетип жүрдүк. Андан кийин мектеп бүткөндөн кийин ушул Кыргызстанды бир нече жолку уттум. Андан кийин дүйнөлүк деңгээлде Азия, мир ушул чемпионаттарда дагы алдыңкы орундарга жетишип ушул Кыргызстандын намысын коргоп желегин желбиретип келдик. Андан мынал 2017-жылга чейин өзүм күрөштүм. 2017-жылы анан ушул федерация тарабынан ушул башкы машыктыруучулукка сунуш түшүп анан ушул машыктыруучу болуп келип калдым. Машыктыруучу болуп келгенден кийин анан ар кайсы өзүм күрөш токтотушуң керек экен, болбосо кол астыңдагы балдар менен күрөшкөнгө туруп келип калат. Балдарга дагы мындайча айтканда неудобно болуп калат экен. Негизи машыктыруучу болгон татаалбы? Эмне кандай сапаттарга ээ болуш керек? Анан сиз эми алгач машыктыруучу болуп баштагандан кийин эмнелерди үйрөнө алдыңыз, эмнелерди ала алдыңыз? Машыктыруучу болгондон кийин бул иштеп көргөндөн кийин билинет экен, бул аябай татаал экен. Себеп машыктыруучу ошол күрөштүн ыкмасын гана үйрөтпөстөн ар бир балага өзүнүн психологиясына жараша мамиле жасаш керек болот экен да. Кээ бирки балдарды макташ керек болот экен, кээ бирки балдарды мындай
кичине урушуп тарбиялайт экенсиң, ар кимдин характери, психологиясы ар түрдүү болот экен. Ошол эле маалда маштыруучу, ошол эле маалда психолог болушуң керек экен. Ушундай бир ар бир балага өзүнчө бир башкача мамиле жасаш керек болот экен. Бардык тармактарды алыш керек экенин айтыптыр, э? Негизи ушул башкы машыктыруучу болуп калдыңыз. Анан башкы машыктыруучунун милдети кандай? Анан дүйнөлүк биз алыш күрөш боюнча курама команданын машыктыруучусу болуп эсепсизби? Машыгуу кандай өтөт? Кандай деңгээлдеги баягы беттештерге даярданасыздар? Негизи милдети биз жылдын башында курама команданы Кыргызстандын биринчилигин өткөрүп тандап алабыз. Кыргызстандын баардык бурмутушунан келип катышышат. Акыркы маалда бул алыш күрөшүнө катышуучу негизи эле аябай көп. Тандап алыш дагы бир канча жылдан жылга кыйынчылыктар туудуруп атат. Тандоо сиз аркылуу болобу же кандай болот? Тандоо мен аркылуу болбойт. Ал жерде атайын калыстар болот. Калыстар тарабынан ушул чемпионат Кыргызстан биринчилигин өткөзөбүз. Ал жерде баардык жеңип чыгып, ар бир салмак боюнча биринчи, экинчи орунду ээлегендер курама командага тандап алынат. Ошону менен гана чектелип калбастан, ошол жыл сайын окуу машыгуу жыйындары өткөзүлөт. Ар бир ушул мелдештерде ар бирин карап, ким канчалык деңгээлде жетишкендиктери бар, ким алдына кетип атат, ким аркасында калып атат, ушуга карап көз салып турабыз. Анан бизде курама команданы жалпысынан бул Шек шаарда алып кармап турганга мүмкүнчүлүк болбогондуктан, ар бир өзүнүн жер жеринде өздөрүнүн жеке машыктыруучулары бар. Ошолор менен байланышып, даярдык кандай тамактанат, кандай машыгып атат, көз салып турабыз. Анан бир милдешке жөнөрдөн алдың окуу машыгуу жыйыныга баарын чогултабыз. Ошонун алдынан бир ай алдыңбы баардыгын бир жерге чогултуп, ошол жерде окуу машыгуу жыйындарын өткөзүп, даярдыктарын текшерип, ошондон анан мелдештерге алып кетебиз ушул жерде. Акыркы беттешиңиздер кай жакта болду? Анан эмне беттеш? Акыркы беттеш 2020 жыл бүтүп калды. 2020 жылдагы даярданган мелдештер тилекке каршы пандемия болуп жылдырылып калды, өткөрүлбөй калды. 2019 жылы биздин акыркы мелдештер Кореяда Чунжу шаарында бүткүл дүйнөлүк күрөш мелдеши өттү. Ал жерге алып бардык балдарды. Ал жерде жетишкендиктер жакшы болду. Андан кийин эле ушул 2019 жылдын аягында дүйнө биринчилиги Казакстандын Нур-Султан шаарында өттү. Ошол жерде дагы биздин спортчу балдарыбыз, спортчу кыздарыбыз жакшы ийгиликтерге жетишти. Бул алыш күрөшү өзүбүздүн улуттук күрөш болгону менен дүйнө жүзүгө акыркы маалда улуттук спорттун негизи эле бизди Кыргызстанда улуттук спорттордун арасында дүйнөгө эң кеңири жайылган спорттун бири. Бунун себеби бул азыркы убакта өзүнүн улуттук күрөш боюнча дүйнөлүк биринчиликтерде алдыңкы орунга жетиш аябай кыйынчылыктар туудуруп алды. Биздик болгону менен. Өзүбүздүкү болгону менен. Ушул жагын айтсак болот, дүйнө жүзүндө кеңири жайылып атат. Акыркы жылдары ушул 2019 жылы жалпы команда боюнча биринчи местен алганга жетиштик. Нур-Султан шаарында ага чейинки жылдары экинчи, үчүнчү болуп ушул биринчи местага жетиш дагы кыйынчылык туудуруп келди. Азыр Кыргызстандын эң башкы атаандашы кайсыл мамлекет? Эми бул белбоолуу күрөш негизинен эле мына Орто Азия мамлекеттеринде улуттук күрөш болуп саналгандыктан ушул Орто Азияда ушул эле коңшуна Түркмөнстан, Өзбекстан, Казакстандарда баардыгы эле улуттук күрөш болуп ушул күрөш менен машыгып келишет жаштыгынан эле. Ушул негизинен эле акыркы убакта Түркмөнстан негизги атаандашы болуп атат. Айтып кеткендей, ошол Өзбекстан, Казакстандар күчтүү, Тажикстан күчтүү, анан мына Россияда күчтүү болуп атат. Ошол эле Татарстанда, ошол эле биздин ушул белбоолуу күрөш менен күрөшкөндөр бар экен. Акыркы жылдары Европа мамлекеттери дагы бизге чындыгында мындай атаандаштык жаратып, кыйынчылык туудуруп атат. Илгери андай көрүнүш жок болчу. Ооба. Эми пандемияга жараша көп машыгуулар токтоп калды деп атасыз. Эми федерациянын планы кандай болуп атат? Кайсыл беттештерди өткөргөнгө уруксат берип атат же болбосо азырынча белгилисизби? Азыр эми ушул жылы
биз Кыргызстандын биринчилигин өткөрүп алсак деген план коюп отурабыз. Алдында ноябрга примерно пландаштырып атты элек. Азыр эми кандай болот азынча белгисиз. Эми мына 2020 жылы көчмөндөр оюну бизде болуп атат эмеспи? Ушул көчмөндөр оюну Турцияда өтүш керек эле 2020. Бул дагы ушул пандемияга байланыштуу жылып кетти. Эми 2021 жылы буюрса пландалып атат. Ушул алдыга даярданганыбыз ушул көчмөндөр оюнуга даярданабыз. Дүйнө биринчилиги, Азия биринчиликтери өтөт. Ушуларга даярданабыз негизинен. Анан мындай суроо жаралып атат да, спортко негизи саясат аралашпасын деген ойлорду билебиз, бирок кантсе дагы спорт менен саясат азыр жанаша болуп калбадыбы? Анан мен мындай уламыштарды угуп калдым да, спортто баягы кээ бир виза талап кылынчу мамлекеттерге мына ушул спортчулардын баягы кыйындарына визаны бербей койгон дагы учурлар болгон депчи. Бул канчалык деңгээлде ушул нерсе каралып атат? Биз өзүбүздүкүн айтсак, мына алыш күрөшү боюнча биз кечээ эле азыр айтып өттүм, Кореяга барып келдик, ушундай бир чет мамлекеттерге чыкканда бизде андай көрүнүш боло элек. Биздин андай көрүнүштөр виза бербей койгондугу пока бизде байкала элек. Азырынча жок. Азырынча жок. Демек болгону жалган жала экен да анда. Негизи спорттун ачык айкын болгону жакшы. Ал эми ушул сиз маштырып аткан курама командадагы сиздин көзүңүзгө көрүнүктүү спортчулар кимдер? Анан кимдерди машыктырып атасыз азыркы тапта? Анан негизи эле айтып атпайсызбы, баягы Кыргызстандын биринчилигин өткөрүп, анан ошол жактан биринчи, экинчи, алдыңкы орундарды алгандардан тандап алабыз депчи. Ошол алдыңкы орундарга жетпей калгандардан дагы мындай алып калган учурлар болобу? Мындай болуп калат. Себеп дегенде, мына тандап алганда биринчи, экинчи местолорду алгандарда бир жыл бою постоянный формада туруш да кыйын болуп калат. Кээ биркилер мындай турмуш экен, ар түрдүү иш жумуштар чыгып калышы мүмкүн, же ден соолугуга байланыштуу, же болбосо бир машыгуулардан бир трамвай алып калышы мүмкүн. Ушундай убактарда андан кийинки балдардан, кыздардан да тандап алган учурлар болот. Өзүңүздүн баягы көңүлүңүзгө жаккан спортчуңуз ким? Же болбосо бир нече болот чыгар? Эми биз ал курама команданын аштыруучусу болгондуктан бир адамды мынал спортчу жакшы деп ушул жагат деп мындай тандап алганга болбойт. Биз баардыгыга тең карайбыз. Бирок эми фавориттер болсо керек ошого карабастан. Фавориттер эми бизде алыш күрөш, улуттук күрөш болгондуктан аябай чоң. Бизде баардык региондордо, ушул жети областта баардыгында азыркы убакта балдар арасын эми айтпай деле койсок болот. Катышуучулар, кызыгуучулар эми канчалык көп экенин акыркы убакта кыз келиндер арасында дагы кызыгуу аябай күчөгөн. Атаандашы аябай күчтүү, машыккандар аябай көп. Себеп дегенде спорт тармагында, спорт жагынан эми дүйнөлүк деңгээлге негизи эле чыгыш кыйын. Канча жылдаган эмгектер талап кылынат. Бул дүйнөлүк деңгээлге чыгыш, бул алыш күрөш аркылуу чыгыш азыркы убакта Кыргызстандагы спортчу балдар, кыздарга эң бир ыңгайлуу шарт деп ойлойм да мен. Себеп дегенде бул биздин улуттук күрөш болгондуктан ар бири жаш кезинен кызыгуусу болот, жөндөмү болот. Мындайча айтканда биздин каныбызда бар экен да бул күрөшчү. Ушул жагынан азыр улуттук күрөшүбүз дүйнөдөгү эң кеңири тарап, 50-60 мамлекетте биздин алыш күрөш боюнча федерациялар бар. Ошол жерлерде ушул биздин алыш күрөш боюнча машыгуулар өтөт. Анан дагы бир айтып кетчү нерсе, бул дүйнөлүк деңгээлге чыгып, ушул дүйнөлүк деңгээлдеги мелдештер өткөн жерде ушул биздин алыш күрөшүбүздө кадимки эле күрөш башталганда кыргыз чаталыш менен свисток беринбейт, алыш деп туруп команда берилет. Ушундай кыргыз чаталыштар, ушул жактары аябай жакшы. Чет элде дагы ушинтип алыш деп чет элде дагы кайсы мамлекет болбосун, кайсы калыс чыгып ортодо иш алып барбасын, ушул кыргыз тилинде алыш деп баштап, ошол кыргызча аталыштар менен командалар менен башталат. Эл аралык сөз болуп калыптыр да анда мындайча айтканда алышты. Негизи канча жаштан баштап машыга берсе болот, анан канча жашка чейин? Спорттун негизи эле эрте кечи жок деп айтылат го. Ошонусун ары бул улуттук күрөштө мен билишимче, мен өзүм биринчи, экинчи класстан баштап машыксам, мен андан жаш балдарды деле мына той аштарда негизинен эң кичинекей балдардан баштайбыз деп кызыккандар болот да. Эми эле баскан балдар дагы эле чыгып күрөшкөн убактар болот. Аларды кызыктырган байгелерди берип,
Анан жаш чеги бул чеги жок. Бизде күрөштүн аягында ортосунда эң бир кызыктуу моменттер болот. Ушул той аштарда же болсо бул майрамдык күрөштөр өткөзүлөт. Бизде эң эле чоң күрөштөр мынал. 9 майларда жеңиш күнүгө арналган күрөштөрдө аябай чоң күрөштөр өткөрүлөт. Байгелер дагы чоң-чоң байгелер коюлат, машиналар коюлат, акчалай сыйлыктар коюлат. Демек улуулар арасында дагы болот экен. Улуулар арасында да ошол күрөштүн орто ченинде эң кызыккан кызык маалында ветерандарды, аксакалдар чыгарып күрөштүрүлөт. 70 жаш, 80 жашка чыккан аксакалдарыбыз чыгып күрөшөт. Мынал акыркы убакта YouTube'да дагы аябай талкуу болуп кетти го, 80 жаштагы чал менен бир жаш жигиттин күрөшкөндүгү, жаш жигит 80 жаштагы аксакалыбыз көтөрүп чыгып аткан убактары. Ушундай бир бизде чектөө жок. Айтор, каалагандардын баары келип машыга берсе болот экен. Эфирибиз дагы ушинтип аягына жетип калыптыр. Акырындан баратабыз. Мирбек агай, сизге чоң ыраазычылык билдиребиз. Буюрса, мына ушул машыктыруучу карьераңыз дагы алдыга карай өнүгө берсин. Буюрса, кол астыңыздан дүйнөлүк чемпиондор бир эмес, эки эмес, ондогон дүйнөлүк чемпиондорду машыктырып, буюрса Кыргызстандын желегин желбиретип бериңиз. Негизи эле сиз айткандай баягы бразилиялыктардын канында футбол ойногонго жөндөмү болсо, бизде алыш күрөш боюнча бул нерсе, бул тенденция сакталып кала берсин. Алыш күрөш боюнча башкы машыктыруучу Мирбек Карабаев студиябыз болду, ыраазычылык билдиребиз. Ал эми эфирибизди алдыга кароо улантабыз. Алдыда болгон дагы биздин кызыктуу маалыматтар, конокторубуз дагы бар, биз менен чогулуңуздар.